Айтканда, баягы жөнөкөйлүк, кичпейилдик. Анча байып кетсең дагычы, кутурбай, ошол кутту кетирбеш керек экен да. Мен Алла Таалам берген, альхамдулилля, Аллага шүгүр, бергенинден биз жок дебейбиз, биз Алла Таалам бергенине муктажбыз депчи. Бирок бизди ушу көптүрүп бербесин, бизди ушу мындай шайтандаттыра бербесин да байлыкчы. Көбүнчө шайтан мындай кылат экен да: иши оңолуп жүрүп, байлыгы көбөйгөндө, ошо менен алек болуп, Алланы унутуп коет экен да. А кичине сыноо келип, кыйын болуп калса, үмүтсүз кылып алып келет экен да. Шайтандын иши ушу. Ана сенин ишиң жүрбөй атат го, ооруп атасың, Аллага гана шыпа берем деген депчи, үмүтсүзгө алып келет. А эгерде байлык көбөйсө, кутурганга алып келет. Ошон үчүн кыйын, кандай оор абал болбосун, эч качан үмүт үзбөш керек. Кандай гана бай болуп кетпейли, кутурбаш керек да. Болду, мына Алла Тааланын мыйзамы ошол. Ошондой болсок, биз, альхамдулилля, кудайга шүгүр, ар бир күнүбүз рахат, ар бир күнүбүз бакыт болот. Күндөн күнгө жүзүбүз жарык, күндөн күнгө Алланын ыраазычылыгы.